Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары. Ноокат шаары, бүгүн буюрса 2 май 2026-жыл, аптанын бүгүн ишемби күнү, аптанын алтынчы күнүндө турабыз. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары. Мен өзүм бир көрсөтүп коеюн сиздерге. Мына, Так Маалыматка негизи анча көрүнө бербейм. Негизи мен дайыма айтамын, каналга катталыңыздар. Мына ушундай бүгүнкү Ноокат шаарындагы курс бааларын көрүп турасыздар. Анан биздин каналды колдоо үчүн мына ушул чыгарышыбызга класс деген нерсени басып, анан катталганды унутпаңыздар. Дос Кредо банк, негизи билесиздер, бүгүн иштейт. Доллар 87 сом 30 тыйын экен, евро 102.10, рубль болсо 1.125 тыйын. Рубльдин абалы мына ушундай. Саат болсо, достор, 13:48, 13:48. Мына ушул күндөгү ноокаттагы курстар. Эми болсо мен акырын барып валютчиктерди, обменниктерди көрсөтөйүн. Так, эми болсо, достор, мына жерде акча алмаштыруучу жер, обменниктер, бирок жанып турат экен. Рубль 1.125 тыйын, доллар 87.40, евро 99.50. Рахмат, рахмат. Анан мына жерде негизи обменниктер бар, бул жакта дагы, жолдун бул бетиндегичи. Мына ушундан тартып коеюн. Рубль 1.125 тыйын, доллар 87.40. Мынакей, бул жакта рубль 1 сом 13 тыйын экен, доллар 87 сом 40 тыйын экен. Каналга катталабыз, лайктан басабыз, анан мына ушул чыгарылышты сөзсүз түрдө группалар менен бөлүшүңүздөр. Биринчилерден сиздерге барып турат валюта курс баалары.